Чаткал Жалал-Абад облысынын батыш тарабында жайгашкан административдик район. Ал район катары 1935 жылы уюшулган. 1956 жылы кайра жоюлуп, 1980 жылга чейин Алабука, Аксы райондорунун курамында болуп келген. 1980 жылы өз алдынча район болуп кайрадан уюшулуп, адегенде Талас облысына караштуу болуп келсе, кийин 1991 жылдан тартып Жалал-Абад облысынын карамагына кошулган. Түштүгүнөн Алабука, чыгышынан Аксы райондору, түндүк чыгышынан Талас облусу, батышынан болсо Өзбекстан менен чектешет. Аянты 6200 чарчы чакырым. Калкынын саны 23000. Чаткал өрөөнү түндүк чыгышынан Талас облусу менен Карабуура ашуусу аркылуу байланышат. Бирок кышкысын Чаткал өрөөнүндө кар өтө калың түшкөндүктөн Карабуура менен байланыштыруучу ашуу жолу дээрлик 5 айдан ашуун мезгил бою жабылып калат. Түштүк батышынан болсо Чаткал өрөөнү Чаткал кырка тоосунун борбордук бөлүгүн кесип өткөн деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктиктеги Чапчыма ашуусу аркылуу авто унаа жолу менен байланышат. Кар калың түшкөн жылдары бул ашууну да калың күрткү басып, ал тазаланганча жол каттамы толук токтоп калган учурлар да кездешет. Чаткал кырка тоосу түштүк батыш Алатоодо. Талас Алатоосу менен Атойнок кырка тоолору бириккен жеринен түштүк батышты карай 225 чакырым аралыкка созулуп жатат. Туурасы борбордук бөлүгүндө 50-60 чакырым. Деңиз деңгээлинен орточо бийиктиги 3500 метрге чейин жетет. Эң бийик жери айтылуу Кожо Жаштын аскасы аталган Авлетум чокусу. 4500 метр. Тоо батыштан чыгышты карай улам бийиктеп жүрүп отурат. Түндүк батыш капталдары кыска, түштүк чыгышы болсо жазы келет. Суу бөлгүч кырлары тит асказоо калы болуп, жана алардан бир нече тоолор тарайт. Чаткал өрөөнү Чаткал районунун аймагында Чаткал, Пскем жана Чандалаш кырка тоолорунун аралыгында деңиз деңгээлинен 902,5 метр бийиктикте жайгашкан. Узундугу 200 чакырым, туурасы 10-15 чакырым келип, аянты 5000 чарчы чакырымды түзөт. Өрөөндүн төр жагы кууш. Чаткал суусунун кууш капчыгайы бара-бара кенен төрлөргө өтөт. Чаткал менен Чандалаш суулары кошулган жерде түштүк батышты көздөй кеңейип, жазы түздүккө айланат. Аба ырайы мээлүн континенттик. Жайы салкын, кышы суук. Июлдун орточо температурасы Цельсия боюнча 17 градус нөлдөн жогору. Январь айыныкы болсо 14 градус нөлдөн төмөн. Жылдык жаан чачыны өрөөндүн төмөн жагында 450-500 миллиметр. Баш тарабында 700 миллиметрди түзөт. Агын суулары негизинен Чаткал өзөнү жана анын куймалары түзөт. Табыйгы өсүмдүктөрдөн шывак, төө тапандуу чөп, бадалар ала шалбалуу талаа, сейрек арча токою. Бийик деген сайын дандуу түркүн чөптөр өсөт жана негизинен бетегелүү келет. Ушул аймакка таандык деп таанылган Айучаш жана Шашыр кеңири тараган. Өрөөндүн жогорку бөлүгүндө Кара токо карагайлуу токою созулуп жатат. Чаткал өрөөнү республика боюнча негизги тоют базасы катары таанымал.
Союз мезгилинде бул аймактын жайыттарын Кыргызстандын 700 миңдей, Өзбекстандын 300 миңдей мал башы жайлоочу. Өрөөндө жаңбазар, тегирмен сай, канышкыя, айгыр жал жана башка айылдар жайгашкан. Чаткал түштүк батыш Алатоодогу дарыя. Суу Талас Алатоосу менен Чаткал Кырка Тоосунун туташкан жеринен башталып, Чаткал өрөөнү аркылуу түштүк батышты карай агат. Узундугу 217 чакырым. Чаткалдын 90 куймасы бар. Ирилери Аксуу, Чандалаш, Терс, Афлатун, Каракысмак, Көксуу, Бештерек жана башка. Алар негизинен Мөңгү сууларынан куралат. Апрель айында кирип, сентябрда барып тартылат. Кышкысын тоңот. Чаткал дарыясынын пайдасын Кыргызстан азырынча көрө элек. Жана ал күрүчтөп аккан боюнча Өзбекстандын аймагына кирет жана анын жолуна өлкөнүн ири чарбак суу сактагычы курулган. Чаткал мындай көргөн кишиге бир коктудай көрүнөт. Түмөлө бир эки як тоо ортосунан суккан коктудай. Чаткалды терең өстөштүрүп көргөн киши Чаткал районунун келечектүү, маданияттуу, экономик өскөн жакшы райондордун бири боло турган жер. Мен буга көзүм жетет, бул жөнүндө жетекчилерге да айттым. Турдак Усубаевдин өзүнө айттым, Чаткал жөнүндөгү кишиге абдан кенен билгендерим айтып берген жылдар болгон. Эми Чаткал мындай өсүм көрүпсүң го, баш жагы эки жагдын чалкайып жаткан кенен жер. Илгери ошол жерде Чаткалда Жанчаркан, Гүлбескан деген кандар өткөн экен. Ошолордун коргондору турат. Эл көп болгон экен. Эми Чаткалдын баш жагында айыл чачы арпа төптү деп коет. Ошо жерден бери Карасуу, Аксуу, Чанаш деген бир коктулар бар. Жанагы Коргон сай Селчебеттин тушунда. Ошого чейин аралыкта эмне деген жерли жатат, миң деген гектар жер ташы жок. Эгер суу чыгарып айдап ошо жерге арпа, буудай, башка өсүмдүктөрдү айдай турган болсо, даже бир канча сапкоступ отура турган жерлер жатат. Андан төмөн түшкөндө Көккөл, Аккөл деген маңдайында Кара Терек деген кокту жатат. Ал эми жанагы райондун Канышкыя деп коюп атпайбы, ошо Канышкыянын бери жагында Айынчыл деген да кокту бар. Ошонун баш жактары дагы абдан кенен жерлери жатат. Эгерде жакшылап өстүштүрө турган болсо, суу баса турган жер 22-24 миң гектар жерди суу баскан жерге айландырса болот деген тыянакка келишкен болчу. Мен муну беш колумдай билем. Чаткалды көңүл буруп мамлекет түшүмдөргө өстүштүрө турган болсо, Чаткалга эл азыркыдан 2-3 эсе көп элди батырууга толук мүмкүнчүлүгү бар жер. Турдак Соилч кайсы жылы барып калды? 79-жу Чаткалга барды. Барып көрүп, анан жана мен айткан жактарга дагы машинеси менен барып, Чаткалдын өрөөнүн кыдырып, анан келип маселени коюп, Кашигинге чейин бул Чаткал өрөөнү өзү келечекте мал чарба өзүнчө бир район болгон. Мен Өзбекстанга кемпиров атты бердик. Бир жакта орто токой деп коет Алабакада Казакканын ушуларды бердик. Көп жерлерди ээлеп атты. Эми Чаткалды берсек бир өрөөндө эл көчүп кетет. Аларды каяка батырабыз? Малды каяка батырабыз? 15 миллион койго жеткиребиз деген планыбыз бар деп ушуларды аргументтин артынан тактап туруп маселени кабыргасынан коюп Өзбекстандын курабыз деген курулушун токтоткон Турдак Усубаевич өзү болгон. Мына ошондон кийин барып келгенден кийин Турдак Усубаевич бардык жагынан аракет кылып экинчи жолу кайта район кылып түштү. Чаткалдык мен кийин бардым дебедимби? Ошого барганымда чаткалдыктар
Чатқалдың қоғысынан шықтым. Усу Алип келбейлі біске қызыр келген ұшында. Ошо келгенден баштап Чатқал оңыла баштады. Чатқалғаның ең чоң электрия линиясын тартып, яна құрылышын тоқтып, ел Чатқалдан көче баштағанда. Чатқал ота күрін шолы деген келді, чеге жоқ мұндай деп. Түйі таластықтар таласқа, ақсы яқтары ақсыға, шындай ол принцерім болып елдім, немесе маңайы бас болып, егер чоң ота күрін іш бұрылса, міне деген болып деп. Чатқал өрөөнү төрт тарабы келишкен кооз, жаратылыш байлыгы мол, экологиялык жактан таза жана динен жер. Бир убакта ушул чексиз байлык көз күлүмбөй, коңшу республиканын кызыкчылыгы үчүн суу астында кала жаздаган. Фильмдин негизги сюжетине тиешеси болбосо да, бул тарыхый окуя тууралуу республикабыздын учурдагы жалпы журтчулугу кабардар болушпагандыгын эске алуу менен маалымат бере кетүүнү эп көрдү. Мурунку союздун мезгилинде Өзбек эсиринин биринчи катчысы Шарап Рашидов КПССБКнын саясий бюросунун мүчөлүгүнө кандидат болуу менен зор өлкөдөгү таасирдүү жетекчилердин катарына кирет да, жана ал бул аймак Өзбекстанга бериле турган болсо, Чаткал өрөөнүнө суу сактагыч куруп, Өзбекстандын миңдеген гектар куураган талааларын өздөштүрүп, кошумча 2 миллион тонна пахта өндүрүүгө жетишээрин убада кылат. Ошондой эле ал суу сактагычка гидроэлектростанциясында куруу идеясын сунуштайт. Стратегиялык мааниси бар пахтанын баркы өтө жогору болгондуктан, ошол убактагы эсирдин башкы жетекчилери Рашидовду негизинен колдошуп, жана бул иштин чоо жайын иликтөөнү министрлер кеңешинин төрагасы Касыгинге тапшырышат. Өзбек эссири буга чейин эле бүткүл союздук гидропроект институтунун Ташкенттеги Орто Азия бөлүмү аркылуу Чаткал өрөөнүндөгү салына турган гидроэлектростанциянын жана суу сактагычтын долбоорун алдын ала даярдап коюшкан. Бул иштерди Өзбек эссири тарап Кыргызстан менен макулдашпай туруп тымызын жасаган. 1970 жылдардан башталган бул идеяга ошол убактагы кыргыз эссиринин өлкө жетекчиси Турдакун Усубалиев караманча каршы турду. Бирок кыргыз эссиринин башкы жетекчисинин Өзбек эссиринин жетекчилигине жана СССРдин энергетика министрине кайрылган олуттуу катына көңүл бурулган жок. Ушундан кийин Турдакун Усубалиев Чаткал маселесин көтөргөн аргументтүү каты менен СССР коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин саясий бюросуна кайрылды. Бюродо эки республиканын ортосундагы бул көйгөйлүү маселени кароо үчүн атайын комиссия түзүлүп, төрагалыгына эсирдин өкмөт жетекчиси Касыгин дайындалды. Ошол арада Турдакун Усубалиев эсирдин өкмөт жетекчиси Алексей Николаевич Касыгин менен жолугушуп, республикадагы жасалып жаткан иш маанайларга таянып, далилдүү аракеттер менен түшүндүргөндөн кийин гана эсир өкмөт жетекчисинин алгачкы колдоосуна ээ болду. Ушул иштерден кийин Турдакун Усубалиев республиканын партиялык жана өкмөт жетекчилигине, анын ичинде Ошобкомунун биринчи катчысы Султан Ибраимовго акыбалды түшүндүрүп, Чаткал районун кайрадан уюштуруп жана аймагына чарбалык иштерди жүргүзүүгө тыюу салган Беш Арал мамлекеттик коругун түзүүгө жетишибиз керек деген маселени коюу менен иштин тездетилишин талап кылат. Чаткал аймагына жакын арада өзү барарын айтып, мен барганда ал жакка аркамдан тийиштүү техникалар барып калгандыгын өз көзүм менен көрүп кайтышым керек деп өкмөт жетекчиси Совминдин төрагасы Акматбек Сүйүмбаевга катуу тапшырма берет. Ушул жылдары Москвада эсирдин коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин саясий бюросунун кезектеги жыйынында чечүүчү сөздү алган Чаткал маселеси боюнча комиссиянын төрагасы эсирдин өкмөт жетекчиси Касыгиндин колдоосу менен көпчүлүк добуш аркылуу Чаткал өрөөнүнүн аймагына Өзбек эссири сунуштаган суу сактагычтын жана гидроэлектростанциясынын курулушунун зарылчылыгы жок деген чечими чыгып, бул аймактын көйгөйүнө чекит коюлат. Чаткал өрөөнү коңшу мамлекетке өтүп кетүүдөн жана суу астында калуудан ушундай таасын ойлонулган күжүрмөн аракеттер менен сакталып калган. Чаткал районунун күнбатыштагы чек арасынан азыркы Ташкент шаарына чейинки аралык болгону 72 чакырым.
Чынында эле чаткал өрөөнүн күнгөй тескейинде тоборлору аркылуу илгерки мезгилдерде казылган эски арктардын нуктары толтура. Илгерки кайсы бир доорлордо бул арктар аркылуу суу агызылып, эл түзөң тарткан жердин баарысын дыйканчылыкка пайдаланып иштетишкендиктери даана байкалып турат. Кала же шаар болгон деп айтканыбыздын дагы бир жүйөсү чаткал өрөөнүн күн чыгышында улуу чоң аталардын ооздорунан такталып айтылып калган кийин кыргыз эл жомогу китебине басылган Гүлбөз хандын ордосунун орду турат. Ал эми чаткалдын күн батышында болсо кийин жомокко айланган Жанчар хандын ордосу да бар. Бул эки ордо тең 2002 жылы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому менен мамлекеттик тарыхый жана маданий эстеликтердин тизмесине киргизилген. Мурдагы СССРдин картасы азыркы Кыргыз Республикасынын картасында да бул эки ордо белгиленип турат. Бирок тилекке каршы ал курулуш чалдыбарларында эмдигиче археологиялык изилдөөлөр жүргүзүлө элек. Мен иштеп турган мезгилде Ташкенттен бир еврей разведчиктин башчысы келди, алтын изилдеп жүрүштү. 2-3 киши келди, ошолор жай менен жүрдү. Кийин мага айтты, алтын көп экен. Разведка кылган жердин бардыгынан алтын да чыгып атты деп мага айтты. Жанагы Чапчыма деген ашуудун күнбатыш жагында 30 тонна алтын бар ушул жерде деп мага ошондо айткан экен. Чаткал аймагы минералдык жаратылыш ресурстарына алтын ичинен алтын кенине бай келет. Бул жердеги алтын кендерин сырттан келген инвесторлор иштетишет. Ген иштетүүчүлөрдөн мамлекеттик казыныга, ошонун ичинен жергиликтүү айыл өкмөттөрүнө тийиштүү акча каражаттарын которуу менен айыл инфраструктураларын оңдоого жана унаа жолдорун салууга алдын ала келишилген талаптар боюнча кошумча көмөк көрсөтүлүүдө. Бирок азыркы учурдагы эң орчундуу маселе болгон экология маселеси кылымдап тынч жаткан жерлердеги кыйылган бак дарактар, казылып жаткан асыл топурактуу жер кыртыштары кайрадан рекультивацияланып, бак дарактардын көчөттөрү олтургузулганы менен мурдагысындай калыбына келерине эч ким кепилдик бере албайт. Мына ушул себептүү өлкөбүздөгү экономикалык каатчылыктан улам аргасыздыктан жасалып жаткан иштер кереметтүү жерибиздин келечегине кедергиси тийбей, мындай иш чаралардын аркасы экологиялык зыяндарды алып келбей тургандай тастыкталган шарттар жана илимий эрежелерди колдонуу аркылуу гана жүргүзүлүүгө тийиш. Ал эми буларды катуу көзөмөлгө алуу өзүбүздүн абийирибизде экенин эсибизден таптакыр чыгарбашыбыз абзел. Чаткал рельефинин тоолуу жана аба ырайынын катаал болушуна байланыштуу калк сейрек отурукташкан. Район чарбачылыгын негизинен айыл чарбасы түзөт. Эгемендүүлүк мезгилдерден бери агрардык жер реформасынын алкагында түзүлгөн жүздөгөн фермердик жана дыйкан чарбаларынын өсүп чыгышынан акыркы мезгилдерде миңдеген сугат жерлери толук айдалып, миңдеген тонна болжонгон түшүм алынууда. Дыйкандар негизинен буудай, картошка, арпа, жүгөрү, жашылча өстүрүшөт. Мал чарбачылыгынын өсүшү акырындап алдыга жылууда. Жайыттар тартиптештирилип, ирээтке келтирилди жана жетиштүү. Мурдагы колхоз-совхоздордун жоюлушу менен азайып кеткен мал кайрадан күн санап көбөйүп, азыркы учурда элде 10 миңдеген майда ири мүйүздүү жана жылкы жандыктары бар. Эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында башталган жер реформасы адамдарды кесибине карабай кыйынчылык менен болсо да дыйканчылыкка таптап жер иштетүүнүн, мал багуунун сырларын өздөштүрүүгө үйрөтүүдө. Чаткалдын катаал аба ырайында мына бул көрүнүп тургандай түрдүү жашылчаларды жана жемиш бактарын асырап өстүрүп жатышкан багбанчылардын катары көбөйүп жаткандыгы таң калыштуу деле болбой калды.
Чаткал өрөндө малга жагымдуу ар түрлүү чөптөр өзөт. Бунун арасында ушул шашыр деген чөп бар бизде. Бул чөп ушу чаткалда айтымына караганда чаткалда жана ушу Алай районунун тоолорунда өскөн чөп болуп эсептелет экен. Бул чөптүн малга өтө жагымдуу касиеттери бар. Күчтүү чөп болсо керек ушу малга жагымдуу. Ошон үчүн бул шашырды тоют катары ооруп жийип камдайбыз. Ушул беттин бардыгы шашыр. Но саргайып тургандары. Август айына байланыштуу уже саргая баштады. Көгүндө мындай көк жашыл болуп өзөт. Бул шашырдын касиети жылкыга дагы пайдалуу экен. Бул кымызына бир касиети бар экен. Шашырдын эки түрү бар. Буну кой менен кара малдар жейт, но шашырды. Ал берки түрүн жылкы балазы жейт. Ошон үчүн бул эки түргө бөлүнүп, ошо жылкыныкы өзүнчө, кой менен кара малдыкы өзүнчө болот. Бул шашырды мындай болот. Бир түүнүн ошо топ-топ болуп өзөт. Анан кийин могул шашыр өзөктөйт. Быйылкы жайда негедир шашыр өзөктөгөн жок. Кээ бир жылы ушундай шашырлар өтө өзөктөп өзүшөт. Анан кийин шашырдын бул уругу башындагы. Ушундан уругу түшүп шашыр көбөйөт. Кой кара мал ушу уругун жешет основной. Муну тоют кылгандан кийин мындай жалбырагын кышында өтө күчтүү чөп да бул. Кышында тоютка берсең малды өтө жакшы семиртет. Батыш Тянь-Шань тоолорунун табиятынын кооздугун, жаныбарлар жана өсүмдүктөр дүйнөсүнүн байлыгынын өтө ар түрдүүлүгүн коргоп, сактап калуу максатында 1979-жылы Кыргыз СССРнин Министрлер Советинин токтому менен Чаткал өрөөнүндө Беш Арал мамлекеттик коругу 116,4 000 гектар жер аянты менен уюштурулган. Мындай чечимдин кабыл алынышына Өзбек СССРнин малчыларынын Чаткал өрөөнүндө малды кенен кесир жайышып, анын кесепетинен жайыттардын жана андагы баалуу өсүмдүктөр тобунун бузулушу себеп болду. Шалбаалардын бузулушу республиканын СССРдин жана эл аралык жаратылышты коргоо уюмунун кызыл китебине кирген дүйнөдө сейрек кездешүүчү Мензбир аталган суурдун жашоо чөйрөсүн тарытып, анын жоголуу коркунучуна алып келген. Бул жаныбарды сактап калууна келтирүү, ошондой эле Кауфман жана Грейк мандалактарын сактап калуу, таралуу ареалдарын коргоо жана илимий иштерди алып баруу максат кылынды. Натыйжада 2001-2004 жылдары Батыш Тянь-Шандын биологиялык ар түрдүүлүгүн сактоо боюнча Борбордук Азия трансчегаралык долбоору иш жүргүздү. Ушул жылдары долбоордун алкагында Глобалдык экологиялык фонду жана бүткүл дүйнөлүк банкы Беш Арал мамлекеттик коругуна жаңы комплекстүү курулуштарды курууга, толук оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүгө, техникалык каражаттар менен жабдууга, кызматкерлерин атайын адистик кийим кечектер менен камсыздоого, ошондой эле коруктун көмөкчү чарбасын алып барууга жана башка бир топ иштерге көмөк көрсөттү. Беш Арал мамлекеттик коругу Чаткал районунун Жаңы Базар айылынан орун алган. Канышкыя Чаткал районунун борбору. Калкы 3,5 000 жакын. Орто мектеп, музыкалык мектеп, кесиптик техникалык лицей, маданият үйү, балдардын чыгармачылык үйү, балдардын билимин өркүндөтүүчү борбор, бала бакча, бейтапканасы менен оорукана, дарыкана, почта, АТС, мечит бар. Канышкыя айылында райондук администрациянын имараты жана мекемелердин башкаруу кеңселери жайгашкан. Көчөлөр оңдолуп, жарыктандыруу маселелери чечилип жатат. Быйыл белгилене турган Чаткал районунун алгачкы уюшулгандыгынын 80 жылдык маарекесине арналган 80 долбоорду ишке ашырууга райондун жалпы эли, жетекчилиги жана күжүрмөн санаалаштары
башталган иштердин акырына чыгарууга зор үмүт менен түп көтөрүлө чымырканып, бел байлап турушат. Жакынкы мезгилдерден бери эски көпүрөлөр оңдолуп, жана жаңылары салынууда. Чаткалды айымдар эзелтеден усчулук кесипти укумдан тукумга берип келишкен. Мына ушул мурасчылык кесибине таянып, чакан тигүү цехтерин ачып, эл керектөөчү жана туристтерди кызыктырган түпкүлүктүү кыргыздын улуттук кийимдерин, оригиналдуу буюм тайымдарын жасап келишет. Бул аймактын усчулукка дилгир айрым айымдары жеке өздөрүнүн урунуп керектөөсүнө гана арналган ар түркүн буюм тайымдарды даярдашып, ошондой эле жашаган жеке үйлөрүн жасалгалап кооздоого мыкты усчулук аракетти талап кылган иштерди аткарышууда. Авалтан сырдаш досу да асманга чаткал кошуна, жылдыздар кээде чыйрыкса жылынат чаван отуна. Негизи чаткал тоого бай, тоосунда жүргөн койго бай, жыурап аккан жылгалар жүздөгөн тунук сууга бай, ак мөңгү жактан созулуп, ал суулар агып олтуруп, алт дайра болот өзүнчө аягы бирге кошулуп. Мумия деген дарысы бул жерде анын нагызы, аскада турат боржоюп, а бирок кыйын барышы. Чаткалдан бир чал салат кеп, чыкчуулар чыгат барат деп, ортодон бирөө уудулат, ок менен атып алат деп. Үстеле кооз жер десең, түпкүрү түрлүү кендешет, кең чаткалдын байлыгын келечек өзү көргөзөт. Чаткал менен Алабуканы байланыштырган бул негизги автожолдун акыбалын көрүп таң каласың. Алтын издеген Кытай компаниялары мурдатан кыртышы тапталган жолдорду түбөртү менен казып ташташкан жана ал жолду Капчыгайдын башка тарабына которушуп, убактылуу жол салып коюшкан. Эзелтеден өз нугу менен агып келген сууну дагы башка тараптан жасалма канал менен агызышып, мурунку табыйгый нугун аңтара казып салышкан. Алтын казган компания жол менен суунун агымын өзлөрү каалагандай которуп турушат. Кылымдан өсүп келген бак дарактар тамыры менен жулунуп, бейкапар жаткан кооз Капчыгайдын табыйгый көрүнүшү бузулуп, азыркы абалга жеткен. Жасалып жаткан башаламан иш-чаралар эч кандай экологиялык жана техникалык коопсуздукка жооп бербесе дагы, минтип жанталашып алтын казгандардын өзүн билемдик кылыктарын көзөмөл калган эч ким жоктой же кандайдыр бир себептер менен көздөрүн жумуп алышкандай туюлат. Аткарылып жаткан бул иштердин кооптуу натыйжасы катуу жаандан пайда болуучу селден улам кайра-кайра башканууга которулуп жаткан жумшак жолдордун кыртышы жуулуп, күркүрөп бийиктиктен агып жаткан суунун агын жолу бекемделбей, эрежесиз салынган каналдарды жырып кетиши толук ыктымал. Ал эми төмөн ылдый тарапта бул кооптуу кырсыкка кабылуучу чакан шаарча турат. Терексай Чаткал районунун аймагындагы шаарча. Терексай шаарча өкмөтүнүн борбору Терексай суусунун боюнда жайгашкан. Туш тарабын тоолор курчаган Кооз Капчыгайдагы ажайып шаарча. Райондун борбору Канышкыядан 90 чакырым, 1940 жылы негизделген. Калкы 2,5 миң адам. Шаарчада мурдагы мезгилде курулган 2 кабаттуу үйлөр басымдуулук кылат. Терексай кен башкармалыгы жана анын карамагындагы Тоо кен байытуу фабрикасы иштейт. 2 орто мектеп, китепкана, маданият үйү, оорукана, бала бакча, мечит бар. Мындан сырткары шаарчанын карамагына 1,5 миңге жакын калкы бар Кызыл Токой айылы кирет. Бул айылда орто мектеп, маданият үйү, кичи медициналык мекеме жана бала бакчасы иштейт. Аймактарда 1936 жылы изилтөө иштери жүргүзүлүп, сурма кени ачылгандан кийин
алғашқы артельдер пайда болып, кийинчерээк алар биригип тоогэн жумушчуларынын чакан шаарчасына айланган жана сурманын запастары ири өлчөмдө өндүрүлүп келген. Азыркы учурда Кыргыз Алтын акционердик коомунун филиалы болуп калган. Терексай кенинде курамында алтыны бар концентрат өндүрүлөт жана ишканада 400-гө жакын адам эмгектенет. Сумсар шаарчасы. Чаткал райондогу Сумсар шаарча өкмөтүнүн борбору. Сумсар суусунун жээгинен орун алган. Райондун борбору Канышкыядан 145 чакырым түштүк чыгыш тарапта. Жалал-Абад темир жол бекетинен 270 чакырым алыстыкта жайгашкан. 1935 жылы негизделген. Калкы 2,5 миң адам. Мурдагы күргүчтөгөн союз мезгилинде стратегиялык мааниси өтө жогору болгон уран өндүрүлгөн аймактардын бири. Азыркы учурда шаарчада өндүрүш такыр токтогон, ал учурду элестеткен уран калдыктары сакталган жайлар гана калган. Шаарчада орто мектеп, маданият үйү, китепкана, оорукана, төрөт үйү, бала бакча, мечит бар. Айтылуу Шакафтар шаарчасы. Чаткал кырка тоосунун түштүк чыгыш этегинде жайгашкан. 1949 жылы негизделген. 1953 жылга чейин уран кени казылып алынган. Калкынын саны 3,5 миңден ашуун. Шаарчада өндүрүш ишканаларынан Ак Горняк ишканасы гана иш алып барууда. Бул аймактарда курулуш материалдарынын катарына кирген таштардын ири кору болгондуктан таш иштетүүчү ишкананын зарыл экендигине көңүл бургандар болду. Ак Горняк жоопкерчилиги чектелген коомун биз түзүп жаткан учурда геологиялык чалгындоо иштерин жана таш кесүү иштерин жөнгө салуу үчүн түзгөнбүз. 2011 жылда ушул Алабука Чаткал районуна жайгашкан Шакафтар Сумсар шаарчасында известняк ракушу ичинде деп коет. Курулушта колдонулуучу имараттардын тышын ичин жасалгалоого жумшалуучу таш катары биз изилдеп геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүп жергиликтүү бийликтин айыл өкмөтүнүн чечимин негизинде ошол ташты иштетип баштадык. Иштетерден мурун Шакафтар шаарчасынын жагдайы ошо Кыргызстандагы эле Кажы Сай, Минкушка окшош деп айтсак болот да, ал акыбалы жагдайы. Анан ошол жерде эски мурун союз учурунда иштелип кеткен бир цехти сатып алып, ошол цехтин ичине курулуш, оңдоо, түздөө иштерин жүргүздүк дагы. Бардык коммуникацияларды алып келип, суу, электр чубалгысын тартып, трансформаторлорду коюп, таш кесүүгө колдонулуучу жабдууларды алып келдик. Аны алып келерден мурун Кытайдын дүйнө жүзүндө таш иштетүү боюнча эң чоң тажрыйбасы бар Италиянын мамлекетинин жана Түркия мамлекеттеринин жабдууларын карап көрүп, арасынан карьерде иштетилүүчү негизинен таш кесүүчү жабдыктарды Россиянын Екатеринбург шаарынын жанындагы Реш деген шаардан алып келдик. Ташты өзүн кесип жылмалоочу жабдыктарды болсо Турция мамлекетинен алып келип, бардыгы 35 миллион сомдун тегерегиндеги акча каражат жумшалып, 2012 жылы, 2013 жылы иш алып бардык. 2012-2013 жылы жергиликтүү калктын арасынан 45 адамды жумушка алып, райондук салык инспекциясына, социалдык фондко 2,5 миллион сомдон ашык акча каражатын мамлекетке салык түрүндө төгүп бердик. Ушундай эле Кыргызстандын булуң бурчунда түрлүү гранит, мрамор, ушундай известняк ракушник таштарынын кендери бар. Анан биздин Шакафтардан чыккан ташты өзүбүздүн Бордош казак элине, Алмата шаарына экспорттогонго чейин жетиштик. Андан башка ушу Бишкек калаабызда бир топ имараттардын сыртын жасалгалоого колдонулуп турат ушул кезде. Деги эле мындай кендерди колдоно билсек, Кыргызстандын экономикасына алыстап Россия, Казакстанга чейин барып иштеп үй бүлөдөн ажырап жүргөндөн көрө ушул жерде деле иш алып барса болот го деп ойлойм. Ошону биз өзүбүз ишкерлер колго алышыбыз керек. Мамлекет колдоо гана көрсөтүшү тийиш.
Шакафтар шаарчасы уагында жакшы ойлонуштурулган архитектура менен кылдат курулган үтө тыккан шаарча экендиги дароо байкалат. Бул жердеги салынган үйлөр жөнөкөй жана өз доорна жарашыктуу болгондугун элестетет. Бул көрүнүп турган үйлөр, имараттар мурунку мезгилдин мурастары. Шаарчада республикалык кургак учукка каршы адистештирилген оорукана, бейтапканасы менен жергиликтүү оорукана, гимназия жатак мектеби, орто мектеп, бала бакча, китепкана, маданият үйү, жаңы салынган ресторандар, дүкөндөр иштейт. Шаарчанын ичиндеги жолдор азырынча жакшы абалда жана кошумча асфальт төшөлүп оңдолууда. Чаткал районунан алган бул даректүү фильмде чакан өлкөбүздүн бир аймагы болгон ажайып жерибизди, ал жерди байырлаган элди, замандын оош кыйышына жараша болуп өткөн көйгөйлүү окуяларды кыскача баяндап тааныштырууга аракет кылдык. Жалпы журтубузга, мекенчил жаштарыбызга, биз жашаган өлкөбүздүн жаратылыш коопсуздугуна, анын тазалыгына зыян тартпай, өнүгүшүнө өз салымарды кошкула деп кайрылар элек. Мекенге болгон сүйүү туулган жерден башталат.